болсо биз жанагы Евразия экономика биримдигиндеги жүргүзүлүп аткан жана акциздин баасын гармонизациялоо талабы, анан экинчиден бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун талабы. Себеби бизде биринчи кезекте алардын баягы бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун талабы ошо тамекинин баасы эң баягы төмөнкү баада турган. Алар кымбатташ керек, себеби тамекинин баасы арзан болсо, демек биздеги тамеки тартуу көбөйөт. Өзгөчө жанагындай окуучуларды, жаштарды, анан аны биз токтото албайбыз депчи. Анан биздин дагы ошол жанагы бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна мүчө болгондуктан, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна мүчө болгондуктан биз бул саясатты жүргүзүп атабыз азыр. Эми тамеки чеккендер азайып кетиши кыйын. Анткен себеби бул тамеки деген бул өзү мындай адамдын баягы керектөөсү болуп калгандан кийин тартып аткан адамды токтоттуруш кыйын. Анан бүткүл дүйнөлүк баягы саламат сактоо уюмунун максаты тамеки тарткан адамды токтотуш эмес, тамеки тарта элек жаштардан баштап ошолор кыскарса депчи. Себеби алар канчалык эрте баштап алса тамекини, ошончолук алар токтотушка мүмкүнчүлүгү болбой калат.